Ассалому алейкум, туугандар! Мен бүгүн Оштогу көп май куюучу жайлардагы бааларды көрүп таң калып турам. Тагыраагы, бензиндин баасы буга чейин 62 сом 90 тыйын, 63 сом, 61 сом 90 тыйын түрдүү болчу. Бирок бүгүн мына шаардын ичиндеги заправкалардын көпчүлүгүндө, эми бүгүн дебейин, балким кечээ мурда күндөн баштап эле арзандап баштагандыр, 92 маркасындагы бензин 60 сом 90 тыйындан сатылып атыптыр. Дизель 58 сом 80 тыйын, 95 62 сом 90 тыйын. Ошол эле Ош — Кара Суу жолунун боюндагы дагы бир жашыл заправка бар. Бул жердеги баа болсо 61 сом 70 тыйын. Солярка бул жерде салыштырмалуу арзан экен, 55 сом 30 тыйын. Ал эми евро деген соляркасы болсо 59 сом 90 тыйын экен. Газ 40 сом. 80-маркадагы бензин 57 сом 50 тыйын, 95 64 сом 80 тыйын. Менимче, бул жака, Кара Сууга келгенге чейин бир аз топливо кетсе керек, ошол кымбат окшойт да. Так, андан кийин Ош — Кара Суу жолу менен түшүп келгенде, Кара Сууда Жылгелди деген айыл бар. Бул жерде Партнер Нефть деген заправкадагы баа бир аз кымбатыраак: 95 67 сом 90 тыйын, сом дегеним, 91, то есть 92 61 сом 90 тыйын. Бул жерде дагы жанагы жер менен бирдей эле экен. Солярка 59 сом, газ 39 сом 90 тыйын. Андан кийин ушул эле Жылгелди айылындагы дагы бир заправкада 95 жок экен: 92 61 сом 90 тыйын, солярка 59 сом 90 тыйын. Так, ал эми бул заправканы болсо мен сиздерге мындан бир жума же 10 күн мурун дагы көрсөткөнмүн. Анда ушул 60 сом болуп калыптыр деп көрсөткөн болчумун. Ред Петролиумда бензин биринчилерден болуп арзандаган да. Бул жерде башкаларда 62 сом 90 тыйын болгон учурда деле 60 сом болчу. Мына азыр деле ошол 60 сом. Солярка 58 сом 80 тыйын, газ 40 сом. 95-маркадагы бензин 64 сом 90 тыйын, АИ 92 60 сом. Бул жерде ушул заправка биринчилерден болуп арзандаткан мындан 10 күн мурда. Улантабыз. Биз азыр Кара Суу районунун Сарай айыл өкмөтүнө караштуу Телман айылына кирип барабыз. Анан Кара Сууга келип, Сарай деген айылга, Телман деген айылга келип, бул жердеги Кыргыз Мунай деген заправкадагы бааны көрө турган болсок, мен жакындатайын. Бул жерде 92-маркадагы бензин 60 сом 90 тыйын. Наримандан баштап Телманга чейинки заправкалардын баардыгында 61 сом 90 тыйын, анан Телманга киргенде 60 сом 90 тыйын. Телманда дагы бир заправка бар, мен ошол жерге дагы өтүп келейин, анан аягында жыйынтыктайлы. Солярка 58 сом 90 тыйын, АИ 80 маркасындагы бензин 58 сом 90 тыйын, газ 41 сом 90 тыйын. Анан ошентип аягында ушул Телмандагы Россия деген заправкадагы келдик. Бул жердеги бааны айта кетейин: 95 маркасындагы бензин 54 сом, 64 сом 90 тыйын, 92-маркадагы бензин 61 сом 90 тыйын, 92 G Drive 63 сом 90 тыйын, дизель 69 сом, 59 сом 90 тыйын. Газ жок экен. Так, мына ушундай.